Туугандар, ассалам алейкум, амансыздарбы? Мына кыргыз бир туугандар үйдө отуруп, ушундай жаш келдер иште башташыптыр. Ботустар бар экен, 3000ден экен. Футболго 3500би? 3500ден, туугандар. А булар футбольный, волейбольный кросстор, булар 5000ден экен. Таза люкс качество, туугандар. Бул көчөдөн деле 7000, 8000ге кросстор кийип жүрбөйбүзбү? Мына футболдор деле бар экен, этот топтор 5000 рубльге чейин экен. Волейбол, футбольный, кыскасын айтканда, ошол топ ойногондордун баардык нерселери бар экен. Баардык нерселери бар экен, туугандар. Кросстору бар экен. Туугандар, поддержка кылып койгуздар. 3000ден экен баардыгы ушуларды. Футболка, шортиктери 1000 рубльден. Ошол жаздырып дагы берет экен, паланчы, түкүнчү, Сузак, Кара Дарыя жана башка башка депчи. Ушундай формалар бар экен. Группадан группа таратып коюңуздар, туугандар, поддержка болсун. Номерлерин жазып койдум. Үйдө сатышат булар, үйдө. Алла ыраазы болсун.